Саламатсыздарбы, урматтуу бизнес партнерлор! Мен Карагулова Жылдыз, Фаберлик компаниясынын консультанты болом. Мен сиздер менен бүгүн YouTube каналынан өзүңүздөргө жаккан видеону кантип көчүрүп аласыздар, ошол боюнча кыскача видео тартайын деп чечтим. Ал үчүн эң биринчи биз YouTube каналына киребиз. YouTube'дан өзүңүздөргө жаккан видеону басасыздар жана аны мына монтип «Поделиться» дегенди басасыз. Поделиться кылганда сиз эч ким менен муну менен бөлүшпөйсүз, жөн гана ссылкасын копировать этесиз. Андан соң бул приложениянын таптакыр чыгып, Google же болбосо Chrome поисковиктеринен Save from Net приложениясын жазасыздар. Мынакей, Save from Net. Бул Save from Netти кааласаңыздар, эгерде телефонуңуздардын памяти күчтүү болсо, атайын приложение көчүрүп алсаңыз болот муну Play Markеттен. Биз азыр онлайн көчүргөндү көргөзүп жатам. Мынакей, бул жерде «Вставьте ссылку на видео» деп турат. Ушул жерге колуңузду коесуз, «Вставитьти» басасыз. Андан кийин бул стрелканы басасыз, өзү эле көргөзүп турат. Анан биртке өзүнчө өйдө көтөрүп, мына жашыл менен «Скачать» деп турат. Муну бассаңыз, жана ал видеобузду биз галереядан көрө алабыз. Мынакей, галереяга уже түштү. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Сиздер менен мен, Карагулова Жылдыз, Фаберлик компаниясынын консультанты болдум. Эмки видеолордон көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.